Багытында, кол өнөрчүлүк багытында кызмат жана жылына 70-80 тонна Японияга, Америкага кылсак болот. Ошону жакшынакай кылып, упаковка кылып туруп, мини цехтерди салып берген. Ошол жумуш топтор кошулат бар. Биз эми ошо менен иштейбиз, протокол менен беребиз. Анан долбоорлоого келгенде арыз, биз документтерди беребиз, долбоорлойт. Ошол маалда сиздер көрсөтүп, жардам бересиздер. Багытында жери бар да, долбоорлор болот. Эми бизге келет 10 ай, биз азыр үйлөр беребиз да, 10 ай голосование группалар. Элибизге, айыл өкмөтүбүзгө кылып аткан салымдарды Аллах Таала бийик калтырмак, үй бүлөңөргө максат берсин, иштериңерге ийгилик берсин. Эң биринчиден, Аллах Таала ден соолугуңарды чың кылсын, оорубагыла, элге дайым кызмат кыла берсиңер, жакшыдан бак калат дейт. Иншалла, кылып кеткен ишиңерди азыр кээ бирлери баалабаса дагы, келечекте баалагандар чыгып, алкыш айтат, иншалла. Мына көрүп турабыз, кээ бир адамдар кылып кеткен иштерин кийин мындай камшануу менен дейби, сыймыктануу менен бийик көтөрүлүп көтөрөт, иншалла. Алтын башыңа аман кылып, ишиңерге ийгилик, ар дайым жакшылыктарга себепчи болуп жүрө бериңиздер. Рахмат.